Биз келдик, жашамак бар азбы, көппү, калтырбай көңүлдөрдү, сактап кекти. Бул өмүр бир берилген таалай экен, алсак дейм бул жашоодон аздан көптү. Түбөлүк турбайт тура эч бир нерсе, не болбок мезгилде эгер адам жеңсе? Өмүрдү 18ге 100 жыл бою токтотуп коер элем колдон келсе. Арыбаңыз, кадырман телекөрүүчүм! Назарыңыздарда «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүсү. Өмүр бул тынбай аккан дарыя, андыктан анын ар бир мүнөтүн баалап билүү биздин милдетибиз. Бүгүнкү поэзия кайрыктарында дагы өмүрдү, жашоону чагылтырган ырлар менен жер жазабыз, андыктан бизден алыстабаңыздар. Замирбек Садырбаев, «Байкабай калыптырмын». Билбедим жаздын келген көктөмүн да, билбедим өрүк гүлүн төккөнүн да. Байкабай калыптырмын алек болуп, секелек жаштык кезим өткөнүн да. Билбедим өрүк көчөт өскөнүн да, мөмөсүн жерге берип төккөнүн да. Байкабай калыптырмын алек болуп, кырчындай кыз кезеңим өткөнүн да. Билбедим чачтарымдын ак басканын, билинбей буттарымдын жай басканын. Байкабай калыптырмын алек болуп, билинбей жаштык чагым карылыкка алмашканын. Байкабай калыптырмын алек болуп, билинбей жаштык чагым карылыкка алмашканын. Күтөм жаздын жамгырын, тереземди тырс тырс чертип акырын. Мезгил менен уурдап кеткен жаштыгым, ажар ачкан сулуулуктун дүйнөсү. Күтүп келем жаздын жумшак жамгырын. Мен отурсам терең ойго чөмөлөп, сүрөтүңдү тартып өттү чагылган булут. Минип кеттиң менден алыстап, элес калды каным менен агылган. Көңүлүмдү бийлеп алган кызганыч, башкаларга ыра көрбөй үшкүрөм. Кимдир бирөө күмөн койгон сыяктуу, өзүмчө эле кыйналам да түйшөлөм. Боз кыроодой бубак басып чачымды, өмүрүмө кирип келди да бир күз. Учурунда мен да өзүңдөй жаш элем, мээрим төгүп күлүп койчу, сулуу кыз. Меш алып урушуп үйдө кечке эмешмин. Ойлоп көрсөм, канчаң отун кетпеген. Дарак болуп көчөт кезде чырпыкта, сенин гана күйбөйт меште иштемең. Бул менимче чоң эле бир жаңылуу. Биздин өмүр эбак меште жагылуу, отко түшүп күйөт ар бир көз ирмем. Ошол үчүн ар бир күндүн табылуу. Биз да меште чырпык кезде тутанып, бак болгуча күйөбүз көп буталып. Түтүн болуп учат ар бир көз ирмем, куурап кабык болгучакты чукарып. Чын карасаң, дүйнө мешке окшошот, алсыз өчсө жаңы жалын от кошот. Салып коюп бир күнүмдү жылынып, олтурамын меш жанында от косуп. Сактагыла акынды, сактагыла акынды, сактагыла. Санаасына көйгөйдү артпагыла. Келген экен жашоого жалаң ыр деп, келди кетти кебиңди айтпагыла. Сактагыла акынды, сактагыла. Сезимдерин жаңгактай чакпагыла. Чындык үчүн чыркырап күйгөн жаның чачыладай туш тушка чачпагыла. Сактагыла акынды, сактагыла. Кадырына айың кеп такпагыла. Турпаты бүт жаралган жалаң ырдан түртпөгүлө турмуштун баткагына. Сактагыла акынды, сактагыла. Жабыктырып жалган сөз жаппагыла. Наадандыкка бүгүлбөс пейли бар, намыс арын акындын сатпагыла. Аянчылар аныгы акын болот, айлуу жан дүйнөсү ыр деп согот. Куранда да сүрө бар акын деген, Кудайга анын ааламы жакын болот. Бүтүн дүйнө үчүн сен катардагы адамсың, бирок бир адам үчүн бүтүн дүйнө болушу мүмкүн. Бул ким деп ойлойсуз? Албетте, ал сиздин адал жубуңуз жана түгөйүңүз. Сүйүүнүн туруктуулугу чынчылдык жана өз ара ишеним ортосунда куралат. Андыктан сүйүктүүңүздү эч качан көңүл калтырган таарынычтарга калтырбаңыз. Таттуу мамиле жана жылуу сөз сүйүүнү сактайт. Алдыда сүйүү саптары. Таттуулугуң таңдайымдан кетпеген, тамшандырган татымыңды эстеген, ээ бербеген керемет бар тартылган, эсеңкиреп элик болгон кезде мен карегимде көздөрүңө арбалып, каратасыз кайра кайра жандалып, көмөкөйдөн көөлбөгөн сыйкыр бар каным менен карап турган айланып, сүйүүдөгү курган бийик мунараң, сезим күүсүн өзүңүздөн уга алам. Жашоонун булак карасын толуктап, жарашыгын сизден гана туя алам. Көргөн кезде эбедейим эзилип, көнүм көшүп, күндөй мээриң сезилип, жүрөгүңүз тартып барат дүйнөмдү, жоболонду жомок түнгө кезигип, сүрлөп шаңга жаныңызды жаркытып, түш өңүмдө ширесинде балкытып, көз өткөнчө көрө албастар тамшанар, көнөрбөгөн бул баянды айтышып. Көз өткөнчө көрө албастар тамшанар, көнөрбөгөн бул баянды айтышып. Биздин айыл сени күтөт. Жамалыңдан жылдыз учат, ай жылат. Жылмайышын акыл эстен тайдырат, назданасың жакын жуутпай эч кимди, сага жетпей нечен жигит кайгырат. Күн шооласын сага чачып койгондой, кыялданам кээ күндөрү ой толгой, узун түндө көрсөм сени түшүмдө, уктай бергим келе берет ойгонбой. Аруу дилиң мөлтүр таза булактай, абалымды сезсең боло суратпай, коңгуроодой жанга жагым дабышың, караңгыда жарык берген чырактай. Барасыңбы кайтарбастан демимди, бапыратып сүйүнтөйүн элимди, белестеги жоогазындай кулпурган биздин айыл күтөт сендей келинди. Сагындым деп сабаласаң бул ирет, санааларым музда койду шимирет. Караныңды эстеп калуу кусалуу, катып калган көңүл назы эйлет. Каректериң кусалантты дегениң, кайрып учун тетир учкан жебенин. Сагынычтан таарынычым күч десем, санап өттүң ал жайыңдын себебин. Айта албадым жүргөнүмдү боёгуп, аста гана жүрөк жиги туюнуп, көркөмдүгү көкүрөктөн өчпөгөн, көлдөн тапкан сезимдеги сулуулук. Көлдү эстеткен көздөрүнө багынып, көз жашыңды төгүп нечен сагынып, көл тараптан үнүң жетчү күндөрдү унутпадым, жүрсөм дагы таарынып. Көл тараптан үнүң жетчү күндөрдү унутпадым, жүрсөм дагы таарынып. Сагынганда алыстан карааныңды, салбай мага жазып тур санаа муңду, көңүл бөлүп чалуума жооп берип тур, көрөйүн мен нур жанган жамалыңды. Сага аябай кусамын билесиңби, сенсиз арман аралайт мүнөзүмдү, сагынтуучу мезгилге багындырбай, салып турчу тез-тезден сүрөтүңдү. WhatsApp'ыңа кез-кезде баш багып тур, махабаттын мыйзамын аткарып тур, бир күндө бир дебейин кыйнап сени, бир мүнөттө 5 ирет кат жазып тур. Тандап сунган таптаттуу кызыл алма. Уялыңкы ичимден сызып анда. Кол тийгизбей көркүнө көпкө жүргөм, окшоп өзүм өтүмсүз сиздей жанга. Буйрук түшүп акыры теңиримен. Кызыл алмаң ооз тийип эринимен. Сизди күтүп жүрөбүз, сизди гана, тагдыр жүгүн тиленип жеңилинен. Кызыл алма ооз тийип эрининен. Айтылбаган махабат. Саламымды жөнөтөмүн ар күнү. Сагынычымды кошуп шамал аркылуу кош-кош жанган карегимде каралдым. Сенин гана элесиң бар тартылуу. Сени сүйөм, бирок мендик эмессиң. Сезимимде жашап калган элессиң. Көзүм жетип, бирок колум жетпеген. Сен мен үчүн бийик аска белессиң. Мейли мени ойлобогун, сагынба. Мени менен жүрбө сүйүү багында, жок дегенде жүрөгүмдү жубатып, жарым саат болсоң гана жанымда. Сага ашыкмын, а сен аны сүйөсүң. Сен деп күйдүм, а сен ал деп жүрөсүң. Кызганычка салып мени кууратпай, качан сени сүйөрүмдү билесиң. Азап болду мага келген махабат, күлгөнүмдө жүрөгүмдөн жашагат. Сүйгөн жүрөк кайгырганда картайып, кубанганда эки эселеп жашарат. Жан жарыгым сүкүтүмдөн ыр алып, сынсам тиреп, күлкүм уксам кубанып, сени мендей сүйгөн бардыр дүйнөдө. Мени сендей сүйбөйт эч ким, бул анык. Башка жанга ыра көрбөй сени мен. Буулугам көп, бугум толуп эзилем. Бирок кээде сага келчү таалайды. Сүйүүм менен тоскон өңдүү сезилем. Бирок кээде сага келчү таалайды. Сүйүүм менен тоскон өңдүү сезилем. Кээде сени чын баалоочу адамды сүйүүм менен тоскон өңдүү сезилем. Сен менин жарык таңымсың, жайдары мүнөз жанымсың, кооздогон ушул жашоомду көркөмдүү жашыл багымсың. Ааламым нурга бөлөгөн аптаптуу сулуу жазымсың, сен менин жашоом ырымсың, өзгөлөр билбес сырымсың. Тапканым өзүң жашоодон, саптарым сага сунулсун, армандан алыс кылуучу жалгандан тапкан чынымсың. Мен үчүн жанган жалынсың, жашоомдо жалгыз барымсың, мендейге мээрим берүүчү шооласын чачкан таңымсың. Бербеймин сени башкага, жылытып турчу табымсың. Абийирдүүлүк жана чынчылдык бул адамдагы эң кымбат баалуу сапат. Андыктан аны арзан турган адамдардан күтпөңүз деп АКШнын атактуу жазуучусу айтып өткөн. Анткени турмуш адамдарды сыноосу, ар кандай абалга, шартка калтыруусуна карабай чыныгы баалуулукту карманган адамдар гана ач көздүккө, напсиге, дүйнө азгырыктарына алданбай инсандык сапаттарын сактап калат. Уоррен Баффет белгилеп өткөн кымбат адамдар дал ошол адамдар. Анткени алардын баалуулугу мал-мүлкүндө же дүйнөсүндө эмес, жүрөгүндө, кулк мүнөзүндө жатат. Алдыда турмуш жана жашоо ырлары. Балалык. Жакшы учур бар жашообузду карасак. Жакшы сөздүн нечен түрү жарашат. Жашообузда башыбыздан өткөргөн жомоктордун эң жакшысы балачак. Көтөрүлүп көккө жетүүнүбүз, көчө болчу көп бөлмөлүү үйүбүз, аңдабаган бул жашоонун сырларын аруу, таза, тунук болчу дилибиз. Жүрчелек жолдош кылып күлкүнү, жан дүйнөгө жаап сезим бүртүгү, оюн деген бир укмуштуу күч эле ойлондуруп уктатпаган күнү түнү. Бирок чиркин кетүүдөмүн узактап, өмүр болсо адатындай учатпат, Токточу, өмүр, жолукпайм го кайрадан, балалыкты бир алайын кучактап. Токточу, өмүр, жолукпайм го кайрадан, балалыкты бир алайын кучактап. Көлөкөлөр караны калдаңдаган, көлөкөлөр айланган, айланбаган, түшүп турат көлөкө түндөн дагы, түшүп турат көлөкө айбандардан. Жалгыз мектеп аяздын аптабында, жалын түрттеп алдымда, арт жагымда, төбөм көккө жетчү эле ошол кызга көлөкөмдү тийгизип басканымда. Күн батаарда булуттар кызаруучу, күн батыштан чыгышка кушагуучу, көлөкөбүз ошондо күүгүн кечип, күндү кармап келүүчүдөй узаруучу. Кездер болот, дос дагы каттабаган, кездер болот, тууган да кас санаган, баары жалган, жасалма, жалгыз гана жаныңдагы көлөкөң таштабаган. Сен кечирсең, кечирил кичинеңден, сен өрттөнсөң, өрттөнүп титиреген, көлөкөдөй жакынды таба албайсың, көргө дейре бир кеткен киши менен. Көлөкө бар көңүлдө, чөлдө, күндө, көлөкө бар мүрзөдө, дөңдө, гүлдө, көөдөнүмдү таш менен жанчып чыгам, көлөкөсүз жандарды көргөнүмдө. Көлөкөм деп күн сайын жалбарынган, түшүп турсун көлөкө балдарыңдан, адамдарды сактай көр, Кудай, Кудай, көлөкөсүз куу жолдо калганынан. Өзүңөрдөн өзүмдү бөлгөн кезде, кайран башты кара жер көмгөн кезде, көлөкөмдүн жайына жөн койгула, мени менен бир жатсын өлгөн кезде. Сен тааныган кара кыз. Убакытка болоң албай аралжы, карлар жаады, канча ыңырлар жаралды. Ошондогу кичинекей кара кыз нечен жолу күнгө күйүп агарды. Милдети көп турмуш деген ак кара, алдык экен биз канчасын аткара. Сен татыктуу жашадыңбы, иши жок. Күндөр өтөт, күндөр өтө берет, кайра баштала. Китеп барак колго алып каламды, максаттарга шашып таштай кадамды. Бир кездерде сен тааныган кара кыз билим менен бир азыраак агарды. Андан бери дүйнө бир аз жарыды. Ойлор кеңип, убакыттар тарыды. Кара кыз деп тоготпогон андагы көп жандардын сапарлары карыды. Кезип жүрүп гүлгө толгон талааны, тикенекке көп алдырдым таманды. Упа менен эмес бүгүн кара кыз, билим менен бир азыраак агарды. Тирилик басылбай бороо болуп боздоп турам. Баласы өлгөн үйгө окшоп турам. Кара чаар жылан көргөн түшү сайын качанкы өзүмдү өзүм жоктоп турам. Бу тирилик карайтмак ыйлачуудай, былк этсем уурдап түшүп кыйрачуудай, бата албай жат жакынга бараткансыйм, чоңоюп жер үстүнө сыйбачуудай. Барбы я бакыт, сүйүү мен издеген? Барайын баты кандай жеңиш менен, кемедей аман келген саякаттан алышып айчып чыган деңиз менен. Ардактуу телекөрүүчүм, мына ушун менен поэзия кайрыктары көрсөтүүсү соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта көрүшөлү.